Жайылып турган жайыл дасторконду атайын сиздер үчүн жайып отур. Ушундан даам сызып, ой, ушул Нарынга эме, баягы жолураак дейм, билесиздер э. Төө ашуу деген бар, өтмөк деген бар, анан Ак үй өкмөт деген бар, анан Долон, анан Нарынга келип атпайбызбы. Анан муну дасторконду бүт жүктөп кетиңиздер, айланайын. Мындай Нарындын, могу Нарындын куйбушунан өскөн алмурут. Бул болсо өрнөктөн өскөн э. Баягы Элмирбек Иманалиев деген залкар болгон. Баягы байкуш эл ырдап, эмикен, эмикеме эмне тең? Эшмамбеттин жээни эле эстебестен кем беле, туурабы? Анан баягы ал киши айтып калчу эле: жаштык бул өзү жаздагы көчөт, солгуну соолуйт, өскөн өсөт. Жаш сүйүү деген чагылган учкун, өрт болсоң өрттөйт, өчкөнү өчөт. Жомоктой өмүр жолдогу бекет, келгендер келет, кеткендер кетет депчи. Анан анын сыңарындай мынакей ал кишинин дагы бир айткан кеби бар. Ала Тоодо эмне бар? Каман менен топос бар. Африкада эмне бар? Банан менен кокос бар деп. Азыр банан менен кокос Ала Тоосто да бар э. Сыйлыктанамчы, сыйлыктанам.